Өспүрүмдөрдү өнүктүрүү тренери Чынара мугалим. Саламатсыздарбы! Өспүрүмдөрдү өнүктүрүү тренинги 1-мартта башталуучу үчүнчү потокко 12-17 жаштагы өспүрүмдөрдү кабыл алат. Тренинг заманбап билимдер менен балдардын талабына шай келет. Эгерде өспүрүм балаңыз телефон, гаджеттерди пайдалуу жакка колдонуп, бийик максаттарды коюп, өзүнө ишенимин жогорулатып, ийгиликтүү болуусун кааласаңыз, өспүрүмдөрдү өнүктүрүү тренингине каттаңыз. Тренинг 50% психология, 50% ой жүгүртүүчү сабактардан турат. Эгерде балаңыз келечегине кайдыгер болсо, өзүн кабыл кыла албай, кандайдыр бир көйгөйү болсо же жөн гана өнүгүп өсүү максатында окуса, өспүрүмдөрдү өнүктүрүү тренинги өспүрүм балаңызды өнүктүрүүгө сонун мүмкүнчүлүк. Фотого жакшылап көңүл бурсаңыз, мектеп айрым балдардын талантын, мүмкүнчүлүгүн чектеп койгон сыяктуу. Андыктан өспүрүмдөрдү өнүктүрүү тренинги балаңыздын ар тараптуу өнүгүүсүнө сонун жардам берет. Баланын өсүп өнүгүүсүнө салынган инвестиция өз жемишин берет. Инвестиция кылбай туруп, баланын келечегинен үмүт этүү суу куйбай, жамгыр менен өскөн эгинден түшүм алууну эңсеген менен барабар. Албетте, ырыскыбыз Аллахтан. Бирок ошол ырыскы алып келүүчү өзүнүн ички күчтүү жактарын билбесе, өзүнө ишенбесе, бул баладан ийгиликтүү күтүүгө болобу? Анда өзүбүздө. Сабактар өспүрүм балдардын кубулуна толуп, ар сабактан соң ушундай рахматтарын, ыраазычылыктарын.